Неден деп атышат? Жөн эле мындай эле тарс дейт сразу. Анан Болду, өрт чыгып кетти. өрт чыгып кетти дейби? Буякта жалаат болуп өлөйүн деп калдым го укам. Сени алып чыгышты анан кийин? Мен өзүм эстедим. Мени баамды байда. Эмне кылып атышат эми? Кылыч сен ичкериге кирип көрүп чыктың го? Ичкерide азыр эки тараптан тең суу тартылып атат. Нар жактан да, бер жактан да, бул жактан пожарныйлар чачып атат. Нар жакта соседтеги ушундай толтурулган немелер менен, насостор менен да суу чачып атышат. Анан Ошо пока өчүп кетет. эмне деп сүйлөп атышат? Эмне? Ой, жалыны эмнерге чейин келип атат а бул? О, жанына барсаңыз вообще ыссы экен, чыдай албайсың. Немеге бензинге неме кылганга өтпөдү, экинчи танкерге өттү деп суроо берип атышат. Экинчи танкерге өтө эле окшойт походу. Өтө эле, бензинге өткөндө жарылат болуш керек, а? Айтыш кыйын эми. Бул частный экен, а? Ташиевдики деп атышабы? Мага азыр тияктан айтып атышат да, ошо Ташиевдики дешти да. Бирок пожарныйлардан алганга мүмкүнчүлүк болбойт, МЧСниктерден да. Бирок баардык кызматтар ушул жерде. Азыр оона жерде МЧСке барып көрсөк, эмнеден чыкты деп. Кылыч могулар МЧСниктер же солдаттарбы булар жөнүндө? Баарымыз МЧС болчу. Урматтуу көрүүчүлөр, бул Жалал Абад шаарындагы нефтебаза. Неме эмес, Кыргыз нефтебазасы эмес, Ташиевдин нефтебазасы экен. Өрт чыкканына 1-3 сааттай болуп калды. 3 сааттай болуп калды. Азыр өрт вообще эле каттуу күчөп атат. Биздин балдар тартып чыкты. ЛТРдин оператору дагы келди.